Алейкум, жигиттер! Силер менен Аркыргыз. Буюрса, мурунку видеобузда, дагы өткөн айда биз эме чыгарганбыз, Ark Survival Evolved Mobile'де кантип взломать этебиз деген бир видео чыгаргам. Бүгүнкү видеобуз биздин жаңы вариант. Биздин азыркы эчтеке көчүрө элекмин мен Аркты. Баягыдай эле мурунку видеомдо кайсы приложенияден көчүргөм, Хайп моддон, кайра эле ошодон көчүрөм, бирок ошодон башкачараак. Могу App Cloner деп жазып турат го, могу приложение көк экспроватниктин жанында. Ошол приложенияны могу видеонун алдында калтырып кетем, жигиттер. Азыр биз Хайп модко эле киребиз, жигиттер, мурдагыдай эле. Так, расширение, муну жаңы эле көчүргөм, жигиттер. Ушундай реклама чыгат, жигиттер, эчтеке баспайбыз, реклама ичинен кирип кетет, андан кийин болуп кетет, дагы бир лекете болуп кетет, короче. Так, Хайп моддун үстүндө поискке жазабыз биздин өзүбүздүн оюнубуздун мурунку. Так, Арк деп жазабыз. Англисче жазып көрөйүн. Аркка киребиз. Мурунку видеодо силерге көргөткөм, SEO версия деген бар, ылдый жакка кошосуңар. Так, үстүдөн ылдый санайсыңар мурдагыдай: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Сегизинчисин көчүрөсүңөр, жигиттер. Могу приложенияны дагы, Хайп модду да силерге калтырып кетем видеонун алдында, еще Ланпачер дегенди да калтырып кетем, жигиттер. Установка кылабыз, расширение беребиз бирге. Так, хорошо, скачать. Бир тең реклама көрүп туруп, анан кийин эме кыла берсеңер болот, мындай болот да, без реклама кылсаңар болот. Эчтеке баспайбыз, күтөбүз. Ушул жерден видеону үзөм, жигиттер, мен. Анан кийин бул көчүрүлгөндөн кийин буюрса улантабыз. Так, жигиттер, мына көчүрүлүп бүттү. Муну установка кылабыз обязательно. Бул көчүрүлүп атканда, жигиттер, бир 30 мүнөттөй күтөсүңөр, ошондо кеч болот, анткени бул памятти көбүрөөк алат, жигиттер. 2 гигабайт эмеде өзүңөр жазылып туруп, 2 гигабайт 22 мегабайт, короче, андайларды түшүнө бербейм, бирок, жигиттер, установка кылабыз. Мына өзү автоматически эме кылып берет силерге. X-проводникке биз кирип жанагындай эме кылып атпайлыкпы, распаковка кылып атпайлыкпы, жигиттер, бул өзү автоматически ушундай кылып берет. Азыр биз күтөбүз, жигиттер, муну загрузка бүткөндөн кийин. Так, жигиттер, мына установка бүттү, өзү X-проводник бүттү автоматически. Эми установить кылабыз, жигиттер. Так, бул жерден эчтекени баспайбыз, жигиттер, только готов басабыз, открыть баспайбыз. Бул жерден чыгабыз. Так, жигиттер, эми ичине кирип тест кылып көрөбүз, иштейби, иштебейби экен Арк өзү. Бирден расширение беребиз, жигиттер. Расширение бергенден кийин экраны кара болуп калса, уже кирди деген. Анан кийин музыка да чыгат, жигиттер. Ошо музыканын үнүн уксаңар, жигиттер, бул жерден чыксаңар болот. Мынтип туруп чыктык, иштейт, өзүңөр далилдеп билесиңер да, эми иштейт экен. Эми бизге App Cloneго киребиз мага. Так, App Cloneго киребиз, бул жерде эчтекени баспайбыз, только расширение беребиз. Өзү приложение ичине кирип атканда бул жерден только силер мурункудан кылып көргөм, силерге дагы ошол кылып, анан кийин силерге мына ушул видеого жаздырып берейин дегем, жигиттер. Арк кыргыз эметебиз. Бул жерден өзүңөр цветиңерди окуштурсаңар болот, жигиттер. Так, мындай кылып өзүңөр каалагандай да эми өзгөртсөңөр болот, жигиттер. Өзүңөр атыңарды жазсаңар болот, дагы бир номерлериңерди жазсаңар болот. Ушинтип ушулап тиги биринчи версиясына окшобош керек да, мындай Ark Survival Evolved Mobile деп жазылбаш керек. Өзүңөр атыңар же болбосо номерлер жазылыш керек, же бир же экини. Андан кийин өзүнүн галочкасы турат, жигиттер, мына могу жерде, ошону басасыңар. Так, жигиттер, мына атымды жаздым бияктан, өзүмдүн атымды, каналымдын дегенде, мындай айтканда, цветин алыштырып койдум, мындай кылып туруп. Эми уклондун өзүнүн басабыз, расширение беребиз баардыгына. Анан кийин муну күтөбүз, жигиттер. Могу загрузка өтө көп болот, жигиттер, бул жарым саатка чейин барат. Бул 30 мүнөттан 30 мүнөткө чейин, будан же ашык барышы мүмкүн, жигиттер. Жигиттер, мына клонированный деген болду. Бул приложениянын ARK Survival Evolved Mobile'дан окшош болуп чыгат да, эки программа болуп чыгат. Ошол программа ушундай кылат да бул, жигиттер. Оригинал версиясына тийишпейт, жигиттер, ичинде данныйлар жок болбойт. Бул башка эме болот да, приложение болот, жигиттер. Установить приложение кылабыз, жигиттер. Буга настройка киребиз, буга расширение буга да. Эч качан мындай галочкаларды күйгүзбөй койсоңор, болбой калат, жигиттер, обязательно күйгүзүшүңөр керек болот. Установка кылабыз. Так, күтөбүз, жигиттер. Бирден да открыть баспагыла, готов кыласыңар. Бияка алып киребиз өзүбүздүн менюбузга, кылдырабыз. Так, эми, жигиттер, X-проводникке киребиз. Буну да буюрса кылдырып кетем видеонун алдында. Так, бирге киребиз да, Андроидко киребиз, OBBге киребиз, жигиттер. Мына жерде эчтекени адаштырбагыла, жигиттер. Эң данныйлар ушул жерде, биздин оюндарыбыздын данныйлары ошо бир туура эмес болуп калса, тартпай калат, жигиттер. Так, мына жерде өзүбүздүн эле аркыбыз жазылып турат. Мына жерде Удилос Арк деп турат. Мына жерде ошону басабыз. Мына жерден дагы б тамганы жазып коебуз, жигиттер. Защитага турат да, жигиттер, жок болуп кетпеш үчүн. Так, эми биздин Лич Паркерге киребиз. Так, Арк кыргызга киребиз, өзүбүздүн эмески. Эми пачка киребиз. Бул жерден санайбыз: бир, эки, үч, мына төрт. Төртүнчүсүнө киребиз, жигиттер. Калгандарына кирбегиле, калгандарына кирсеңер, иштебей калат. Төртүнчүсүнө киребиз. Бул жерден эч качан эч кандай галочкаларга баспайбыз. Бир эле галочка турат могу өзүнүкүндө, ушул эле галочка эле турсун. Калганына тийбегиле, тийсеңер, иштебей калышы мүмкүн, жигиттер. Күтөбүз, күтөбүз, дагы күтөбүз. Бүттү. Перейти файл басабыз. Бул жерден экинчисин басабыз, установка баспайбыз, жигиттер. Так, даны басасыңар, жанагы аркты удалить этебиз. Так, бул жерден установка кылбайсыңар, билесиңер э. Бул жерден мынтип чыгасыңар, X-проводникке киресиңер, жигиттер. Жана биз жазган эки тамганы өчүрүп коебуз. Өчүрдүкпү? Бул уже X-проводниктин эмеси бүттү, иши. Бияка киребиз, установка кылабыз. Так, готов кылабыз, бияктан да чыгабыз. Так, муну алып келебиз буюрса бияка, өзүбүздүн менюбузга киребиз ичине. Так, жигиттер, видео өчүрүлүп кетти, кечирим сурайм. Бул жерден любойун тандайсыңар, бул жөн эле взлом жөнүндө, жигиттер. Так, бул жерден любой чач мачтарды жазасаңар болот, болбосо сакал, эми ар кандай өзүңөр каалайсыңарбы, ар кандай мондай каалайсыңар, мондай өңдөрүн да коштурсаңар болот, өзүңөр каалагандай кылып. Так, создать басып кеттик. Короче, бул жерден любой бассаңар болот, для месяц или год. Силерге год керек деп туурабы, көбүрөөк керек да, годду басасыңар. Так, сохранение, все, кетти. Адам уже ушу менен жаралат азыр. Любой жерге бул жерде жаралсаңар болот, анткени силер уже бул жерде админ дагы бар, бүттүгү бар. Мына снова выживание басабыз, күтөбүз дагы бир аз. Так, оюнга киргенде, жигиттер, мына азыр кирдик э, в общем нольбуз да, вообще ноль. Мына биздин эчтекебиз жок азыр, эчтекебиз, жигиттер. Как будто бир бешинчи уровеньге чейин, жигиттер, эме берет да, задание берет да силергечи. Ошол заданияларды аткарып бүткөндөн кийин силерге консоль бога берет, жигиттер. Азыр силерге берет го. Мына магазинге киребиз. Так, магазинге кирдик, мына бог консольду басабыз, мына купить. Все, автоматически силерде болду, все, куплено. Көрдүңөр, взлом деген, жигиттер, ушундай болот. Мына буну да сатып аласыңар, любойун сатып алып, жигиттер, бул жерден өзүңөр каалайсыңар да, өзүңөрдүн каалооңор. Так, бизге андер деген эмне эле, билесиңерби? Могу андер деген могу сары туруп, мына ушул андер деп коет. Бул оюндун акчасы болот, жигиттер. Бул жерден любойун аласыңар, каалаган басасыңар, авто кылып койсоңор болду, автоматический уже эме болот да, ала бересиңер. Мына кирдиңерби, бастыңар, кетти. Мына дагы экинчиси. Так, экинчиси бул магазинде донат менен, бул дагы, бул жерден да бесплатно алсаңар болот. Любой, жигиттер, бастыңарбы, все, купил, автоматически все. Эч кандай донат манат кереги жок, жигиттер, эч кандай акча салыш малыш деген кереги жок. Бул мен чыгарган оюм, силерге кантип взломать этиш керекти. Бул оюндон уже элемент да сатып алсаңар болот, жигиттер, все реально болот. Мына силердин менюңар да турат, мына бүттүгү. Болгону силерде консоль блогу ачылбайт. Азыр мына ушул жерден видеону бир аз түрдүрөм, жигиттер. Анан кийин могу заданияларды эмне деп турат, ошону аткарып бүткөндөн кийин, жигиттер, силерге дальше көрсөтөм, консоль блогун кантип колдонсо болот. Так, жигиттер, мына уже заданияны аткарып бүттүм. Мына костер мостер баардыгын түдүрүп уже болдуш керек. Мына силер көргөндөй эле, мына уже менде бар, мына сакал макал бүттүгү бар, силер көрүп атсыңар. Консоль блогу деген мындай болот, жигиттер. Бул уже картанын, силер уже боссуңар да, могу целый карта турат го. Мына могу жерде көрүнбөй атпайбы азырчы. Могу жерде могу картаны полный ачып туруп, ушу картанын киши, ушу силер шефсиңер уже, понимаешь, уже боссуң, уже картанын уже боссуң да. Силер убакыт күтүрсөңөр болот, мына мынтипчи жай кылсаң болот, пат паттан 200, 400гө чейин кетип, пат паттан чыгып каласың да, көрдүңөрбү? Андан кийин убакытты олуштурсаңар болот, көрдүңөрбү, уже өзүңөр. Так, кандай кылып койсоңор болот, учасыңар мына. Так, жигиттер, силер менен арык кыргыз ушуну дагы видео коштошобуз. Подписаться кылгыла, лайктан баскыла, комментарий жазгыла. Буюрса, дагы көрүшөбүз анда, макул анда.